Бул аксакал айтып атат, бир сааттай күттүм деп. Анда эмесе, аксакал, сиз да өзүңүздүн ой пикириңизди айтып койсоңуз. Мен эми ошо автобусту эрте, ылдам ылдам атташына каалайт элем. Жумуштан калып калып атам. Мен өкмөттүн маршруткасы деп, автобус деп түшсөм, кеч келет экен, кеч каттайт экен. Элдин баары күткөн болуп калдым автобустун ичинде. Ошо эртели кеч ылдам ылдам аттап турса, мындай тыгылыш болмок эмес. Эл батпай атат азыр автобусторго. Ошон үчүн ылдам ылдам атташын каалайм. Мына бир саатка кечигип келдиңиз, эмне болду сизге? Менин астым бузулуп кетти. Сиздин астыңыз? А тияка билдирбейсизби? Бат бат эле келбейт белеңиз? Кийинкисин аны жибер деп белеңиз? Кандай? Кийинки маршрутту жибер дебейт белеңиз? Артым жок болсо, келет атат да артың. Ушундай. Жетинчи 534 номерлүү. Бир сааттай эле күттүк, автобус кечирээк келди бүгүнкүсү. Ошол күндө эле ошо автобусту күтпөй, күндө кеч келет. Ортосу бүгүн бир саат болуп узарып кетти. Ошону айтып аттык эле, сүйлөшүп эл менен. Булар эмне үчүн кечигип келди деп ойлойсуз? Алдын бузулуп калды деди, анын точносын биз айтып билбейм. Ушул жаңы автобустун бузулуп калышына себеп болушу мүмкүнбү? Эми ал көрбөгөндөн кийин айтыш кыйын. Жаңы автобус эч качан бузулбайт да, туурабы? Туура, бузулбайт да.